Сузак районунун Багыш айыл өкмөтүнө жаңы боз үй берилди. Аны алуу демилгеси аялдар комитети тарабынан көтөрүлгөн. Бул сунуш айыл өкмөтүнө жана жергиликтүү кеңеште каралып, депутаттар тарабынан колдоо тапкан. Натыйжада боз үй сатып алууга каражат бөлүү чечими кабыл алынган. Сузак районуна караштуу Багыш айыл өкмөтүндө жакшы жаңылык болуп атат. Райондук өнүктүрүү фондунан анан жергиликтүү бюджеттен 85 баш боз үй жаңы алып келинди. Бул дагы нерсе улуттук када салты, мына кол өнөрчүлүктү даңгазалоо боюнча мен ойлойм жакшы иш болуп атат деп. Аны сатып алууга айыл өкмөттүн бюджетине 175 миң сом, ал эми Сузак районунун өнүктүрүү фондунан 300 миң сом бөлүнгөн. Жалпы каражатка 6 канаттуу 85 укуктан турган боз үй сатылып алынды. Ал калың суу өткөрбөй турган кийиз менен жабдылган. Ал эмичи болсо Кыргыздын улуттук кол өнөрчүлүгүн чагылдырган кийиз килемдер, туш кийиздер, турмагалар жана башка жасалгалар менен кооздолгон. Боз үй ушу элге жакшы кызмат кылган, ак жолдо боз үйлөрдөн болсун. Ушул боз үйгө ушу салым кошуп аракет кылып чуркап жүргөн ушу биринчиден ушу Анар эжекебизге ыраазычылык билдиребиз. Ошол эжекендеги ушу аялдар комитетине таянып баарына ыраазычылык билдиребиз. Өнүктүрүү фондуна ыраазычылык билдиребиз. Ушу мындан ары ушу мекенибиз өркүндөп өсө берсин. Жаңы боз үй эми айыл өкмөттүн карамагында болуп, майрамдарда маданий иш-чаралар жана элдик жыйында да пайдаланылат. Демилгени көтөргөн аялдар комитети мындай иштер улуттук баалуулуктарды сактоого өбөлгө түзөөрүн белгилейт. Боз үйдү ошо илгеркидей сонун жыгачтан жасалган, анан кийиздери да аябай жакшы экен. Азыр бул эми орнаменттери азырынча ошол жасалгы эле боюнча муну да көп нерсе кылып жасасак болот да. Эми муну аябай караш керек экен, кимдир бирөөчү өтө тонкий мындайча айтканда күйөө түшүп кетиши мүмкүн. Ушунча акча деле эмес, эми муну алгандан кийин сакташ керек. Эмеси аябай көп экен, мунун түйшүгү 3-4 күндөн бери кыйналдык. Үзүк бир азыр бөлөк сөздөр экен. Мисалы үчүн мурун жабык башы дейт элек, азыр төтөгө деп коюшуптур. Төтөгөсүн таба албай аябай кыйналдык, бирок шүгүр ушул бүгүн ошонун эмеси болуп жатат. Дагы бир өзгөчөлүгү бүгүн ушул тамак ашты аябай кылдадык. Эч кандай эме койбодук, мындай сусундук сатып алгандарчы бүт колго нанды жасашты, тандыргачы эртең менен өздөрү токочу жасап. Кыргыз көчмөн жашоосунан бери боз үй жакшылыктарда, жамандыктарда тигилет, колдонулат. Анда улуттун аркы кол өнөрчүлүгү, табиятты тарбиясы камтылат. Гүлжина Мөндө, Бектур Иманалиев, Сузак району.